Эми ол 5-чи берени боюнча да бул по-моему Каржы министрлигине болсо керек. Мына 2-чи кылчасында мамлекеттик жөлөк пулдардын өлчөмдөрү бюджеттин мүмкүнчүлүктөрүнө дейт. Эмне бюджет позволять этпесе эмне төлөнбөйбү дейт. Закон тогда зачем? Да, айтам да. Бул жерде муну кошпой эле коюш керек анча. Жана жашоо минимумун эми туура бул эске алуу керек. А бюджетти Статья 5, беренен 2-чи часть 2. Ким жооп берет ошого? По-моему, Каржы министрлиги болот жооп бериш керек. Бул жерде пособиянын ошо көбөйүшү тууралуу сөз болуп атат. Түшүнүп атам, Тогда каких надо определить? Бизде эми позволять этпесе бюджет. Эмне анда ошо инфляция жүрүп атса, эмне анда ошо көтөрбөш керек аны. Азыр, например, 900 болсо, азыркы сунуш берилип атты, бирден 400 деп. Анан кийин дагы көбөйтүрө турган болсо, ошо бюджетке карап көтөрүш керек деген. Аны көтөрүү жөнүндө башка сөз болот бул жердечи. Анан ошо баягы айтып кеткен эле эмне боюнчачы, өкмөт аныктайт деген. Анда өкмөт ушу аныктасын, бул жерге пригласить этип койбойсуңуздар, анда прозрачный кылып, кантип аныктайт жөлөк пулдучу. Негизинен жерлерди ызычу ушу жөлөк пул боюнча чыгып атат. Ошо баягы эсептеп келгенде, ошо пенсиясын эсептегенде, мына менден жогорку мурда коллегаларым айтып кетти, баардык чыр ошондон башталат. Хочу добавить. Вот по поводу выступления моего коллеги. Вот смотрите, когда вы пишете, размеры устанавливаются, да, исходя из возможностей бюджета, и вы тут же сами говорите, что может быть повышаться, тогда надо и писать с учетом коэффициента. А получается, можно же и понизить, если, допустим, нет возможности бюджета, значит, вы не дадите, что ли? Это касается, получается, по всем видам и размерам государственных пособий, указанных в статье 5. Сначала вы указываете виды государственных пособий, а потом пишете, что размеры этих пособий ежегодно пересматриваются именно из возможностей бюджета. Вы можете и не платить, тогда скажете, там дефицит бюджета, и не будете выплачивать. Это тогда как будет выглядеть? Если вы говорите именно с учетом возможного повышения размера пособий, тогда другое дело. Тогда и пишите с каким-то учетом коэффициента повышающего. Я говорю, наступаем на одни и те же грабли, опять будет так же. Ну, ухудшающего не будет. Тогда надо писать, что не будет ухудшающих. И вообще термин это правильно? Неправильно. Вообще не Нет, они пишут из возможностей мамлекеттик бюджета. жөлөк пулдардын өлчөмдөрү бюджеттин мүмкүнчүлүктөрүнө эске алуу менен экономиканын абалына жараша Кыргыз Республика өкмөтү тарабынан жыл сайын белгиленет. Бұл вообще терминология неправильно, да? Или жазыш керек анда. Эгерде бизде бүгүн экономикабыз 3,4 көтөрүү маселесин анда көтөрүлүш керек анда. Анда жазыш керек. Көтөрүү Повысить маселеси по бюджетте возможности караша бюджета, деп но жазыш керек. не полностью рассмотрение, извините, из возможностей бюджета.